баткен районунун кызыл бел айылындагы жаңы конуштардын жашоочулары сугат суу жок жер астынан казып чыгарышкан бирок ал суулар бир жерге чогулуп ным болгон үчүн өсүмдүктөргө зыяны тийүүдө тиккен көчөттөрү куурап жашылча жемиштерди өстүрө алышпайт өрүк бактары да жоголуп кетүү коркунучунда турат абалдан чыгуу үчүн жергиликтүүлөр кошуна турган кара бак айылына канал казып алып кетүү боюнча долбоор жазышкан эгер ал ишке аша турган болсо аталган айыл да суугат суу менен камсыз болмок бирок анын жүзөгө ашпай калгандыгын жашоочулар кошуна тажикстандын айылдары да ушул жер аркылуу сугат суунун алгандыгына байланыштырышат анткени жер астындагы суулар атайын бир жерге топтолуп андан ары тажикстанга өтүп кетет кыргызстандан чыккан сууну кошуна өлкөнүн тургундары акысыз пайдаланышат экен долбоордун ишке ашпашына кыргызстан тараптан кимдир бирөөлөр жең ичинен сууну сатып пайда көрүп жаткандыгында дешет эгерде алты жарым чакырым жерге канал казылса тажикстан тарапка өткөн суунун деңгээли кескин түрдө азаят учурда облустук суу башкармалыгы тарабынан эки чакырымга жакын канал казылган бирок акча каражаты каралбагандыктан ишти улантуу токтоп турат мындан сырткары канал казылуучу жер кара бак айыл өкмөтүнүн балансынан суу башкармалыгына өткөрүлө элек буга кимдир бирөөлөр тарабынан буут тосуулар болушу мүмкүн учурда кара бак айылынын тургундары төрт күл суу сактагычынан келген суудан пайдаланышып май айынан тартып сентябрь айына чейин күн түн дебей сууда кезекте турушат ошондой болсо да төрт ай гана берилген суу эки миң гектар жер аянтына жетпейт ал эми ганжа гоомат долбоору ишке ашса жылдын төрт мезгилинде суугат суу менен камсыз болушат назгүл ахунова жыргал абдижалил уулу ынтымак баткен району